Жакынкы күндөрү кыргыз-казак чек арасындагы Ак жол менен Кордай көзөмөл өткөрмө жайларында реконструкция иштери жүргүзүлө баштайт. Буга байланыштуу аталган эки пункттан транспорт каражаттары өткөрүлбөйт. Ал эми Ак жол көзөмөл өткөрүү жайы жүгү жок жөө адамдарды таңкы 6:00 түнкү саат 12:00 чейин тейлеп турат. Чүй жергесинде бизде казак тарап менен 6 көзөмөлдү өткөрүү пункту жайгашкан. Ушу Ак жол көзөмөлдү өткөрүү пункту убактылуу жабылганына, анан чектөө киргизгенине байланыштуу биз ошо эрте биздин жарандарга, чет элдик жарандарга маалымат берип коюлук деп чечтик. Ак жолдун жанында ак тили көзөмөлдү өткөрүү пункту, андан ары тиги токмол кең болгон көзөмөлдү өткөрүү пункту жайгашкан. Ал жактан да өтсөңүздөр болот. Андан сырткары бул Карабалта жакта бизде Чалдыбар көзөмөлдү өткөрүү пункту бар. Андан сырткары бизде жанагы темир жол көзөмөлдү өткөрүү пункту бар. Бул Кайынды темир жол өткөзүп, ушул айтылган көзөмөлдү өткөрүү пункттарындан штаттык режимде адамдар дагы өтүп турса болот. Чүй облусунун Казакстан менен чектеш аймагында жалпы 6 көзөмөл өткөрүү жайы бар. Анын экөөсүндө ремонт иштери жүрсө, калган Ак Тилек, Токмок, Кең Булуң, Чалдыбар автожол жана Кайыңды темир жол көзөмөл өткөрүү жайлары штаттык режимде күнү-түнү иш алып барат. Башкача айтканда, унаа каражаттарынын бардык түрү жөө жүргүнчүлөр жогоруда көрсөтүлгөн пункттарга жөнөтүлөт. Акыркы жылдары биз казак тарап менен ушу Ак жол көзөмөлдү өткөрүү пункту биз тараптан, анан казак тараптан Кордай автоунаа көзөмөл өткөрүү пунктунда ушу өтүп жаткан элдерге баягы шарт жакшы шарттар түзүп берүү максатында ушу эки көзөмөл өткөрүү пунктун жаңыдан куруу маселеси каралган болчу. Өзүңөргө белгилүү болгондой 2019 жылдын аягында биз баягы расмий түрдө дагы ушу маалымат бергенбиз. Ушу 2020 жылы башында ушу айтылган көзөмөл өткөрүү пункттары убактылуу жабылат деп. Жакында эле бизде казак тарап менен ошо официалдуу жолугушуу болду. Ошо официалдуу жолугушууда биз ошо 20-февралдан баштап Ак жол көзөмөл өткөрүү жайында автоунаалардын өткөрүүсү токтотулат. Бүгүнкү күндө мамлекеттик чек ара кызматынын баардык өткөрмө пункттары автоматташтырылган маалыматтык система аркылуу иш алып барууда. Андан сырткары 5 көзөмөл өткөрмө жайында видео байконун онлайн түрү киргизилген. Мамлекеттик чек ара кызматы ушул жылдын соңуна чейин калган өткөрмө бекеттерди дагы онлайн тутумга кошуу мерчемделген. Мындай кадам өткөрмө жайларында кандайдыр бир мүчүлүштүктөр пайда болсо, аны тез арада чечүүгө өбөлгөлөйт. Подразделение границы, то есть пограничные заставы дислоцированы в Чуйской области, также были. Бүгүнкү күндө чек ара өткөрмө жайлардын 5-өндө онлайн түрүндө видео байкоо режими киргизилген. Бул биринчиден кызматкерлердин жарандар менен иштөөдөгү мамилени чыңдоого, ар кандай коррупциялык көрүнүштөрдү болтурбоого жардам берет. Ошол эле учурда тартип бузуу кандайдыр бир тыгындар болсо, убагында маселени чечүү оңойго турат. Мамлекеттик чек ара кызматы чек ара заставаларында кызматын өтөп жаткан жоокерлердин төшүндөгү камераны да онлайнга өткөрүүнү көздөп жатат. Мында да жогоруда айтылган ар кандай көрүнүштөрдү алдын алууга болот жана чек араны мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет жасагандарга ыкчам чараларды көрүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Оңдоо иштери ушул жылдын аягына чейин бүткөрүлөрү пландалууда. Бул аралыкта казак тарап өз аймагында да оңдоп түзөө иштерин жүргүзөт. Анын алкагында жарандарды текшерүүчү кабиналардын санын 2 эсе көбөйтүү мерчемделген. Ар бир багыт үчүн транспорт каражаты өтүүчү 4-8 тилке даярдалат. Андан сырткары күтүү залы, балалуу аялдар үчүн атайын бөлмөлөр жайгаштырылат. Ал эми курулуш иштери мамлекеттик бюджеттен каржыланат. Эске салсак, көзөмөл бекетине оңдоо иштерин жүргүзүү чечими Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин былтыр Кыргызстанга болгон иш сапарында чечилген. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.